Салам, достор, кандайсыздар? Бүгүн да мен жаңы бир сайтка кирип жатам. Сайтка кириш үчүн бул жерде email, пароль, ошол паролду кайталап жазабыз, бул жерге тийбейбиз, анан регистрация болуп алабыз. Киргенден кийин бизге ушундай окно ачылат. Биз бул сайтка VIP 1 алыш үчүн 10 доллар салып алдык. Бизге VIP 1 ачылды. Бул жерди басабыз дагы, анан бул жерди басабыз. 3 доллар 90 цент иштейт экенбиз. Эми бул жерге кирип, акчаны чыгарууга коебуз. Биздин балансыбызда 294 доллар турат. Бул жерди басып, копировать этип алабыз. Мына, достор, 3 доллар 90 цент деп жаздык. Бул жерге USDT TRC20нын адресин Trust Wallet тен алып жаздык. Бул жерге пароль жаздык. Эми подтверждение ни басабыз. Мына, достор, 3 доллар 90 цент чыгарууга койдук. Азыр Trust Wallet ке киребиз. Бул жакта 294 доллар турат. Выравнивать этебиз. Мынакей, 298 доллар болду. 3 доллар 90 цент 15тен 346 сом, 15тен 57 мүнөт өткөндө биздин Trust Wallet кошелек ке келип түштү. Мына, достор, ушул сайттан кирип чыкты. Мына, достор, акчаны чыгарып алдык. Эми VIP деген жерге кирип, VIP тер боюнча тааныштырып чыгайык. Бул жерде VIP 1 тарифин биз 10 долларга алабыз, күнүнө 3 доллар 90 цент иштейбиз. Ал эми VIP 2 тарифин 60 долларга алып, күнүнө 23 доллардан иштесек болот. Андан кийинки тариф 210, күнүнө 75 доллардан. Андан кийинки тариф VIP 4 тарифи 680, 245 доллардан күнүнө иштейсиздер. Андан кийинки тариф 1490, күнүнө 565 доллардан иштесеңиздер болот. Анан кошумча команда түзсөңүздөр болот. Мына, команда деген жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн ссылка ңыздарды копировать этип аласыздар. Ушул ссылка менен адам чакырсаңыздар, үч уровень менен төлөп берет. Биринчи уровень ден 10, экинчи уровень ден 3, үчүнчү уровень ден 1% түшүп турат. Ушундай, достор. Анан акча салыш үчүн мына, перезарядка деген жерге кирип, ушул жерден адрести скопировать этип алып, ушул адреске VIP, кайсы VIP алгыңыздар келсе, ошого жараша акча которсоңуздар болот. Ошондой эле, достор, биз бул сайтка 10 доллар салып, 3 доллар 90 центтин бүгүн эле чыгарып алдык. Бирок ошентсе дагы айта кетчү нерсе, риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Акча салуу, салбоо — бул өз жоопкерчилигиңиздерде. Мен өзүм иштеп жаткан гана сайттарды Ютубка чыгарып жатам. Ошол, достор, тынч болуңуздар.